Идиш кийимгече эмиректерди жууп тазалоочу каражаттардын түрү чыгып жатат. Аларды баланын колу жеткен жерге коюп, аны ичип алып, ички органдары күйүп ооруканага түшкөндөр көп болууда. Бишкек шаарындагы номер 3-чү балдар клиникалык тез жардам ооруканасына химиялык каражаттарды ичип алып түшкөн 1-2 учур күнүнө катталат. Bir yaş 6 aylık bala kızıl öngöçü güyüp oruganaga tüşkönü bir ayday bolup kalgan. Enesinin aytımında oğlu kazan juugan suyuktukta içip algan, kantip jutup algan baykabay kaldım deyt al. Учурда наристе майдалап эзилген гана тамак ичүүдө, калганын жей албайт. Жок, алды алып койгом да, ошол жерден алып алган. Унутуп койгон экен. Ага көрөгү жооп тур да. Кызыл өңгөчү. Ашказанды өткөн эмес. Жок. Жок, ашказанды тазалап алат. Жет кесип ичип алат, түрдү ичип албайт. Ага, чөрдөн. Түрдү ичип албайт. İçe almayıp, başı cüt almayıp gördüğünü. Tüp kalan. Arganda химиялык суюктуктарды ичип алган балдарды дарылоо узакка созулат дейт балдар ооруканасынын башкы дарыгерлеринин орун басары Данияр Шайбеков. Айрым учурда жылдап дарыланууга туура келет, анткени тамактануу мүмкүнчүлүгүн толук калыбына келтирүү талап кылынат. Тырышып калып, осто ошондо сууд өтпөй калат. Основной лечение ушу күчү менен бүтөт да. Ушулар менен жакшы болот балдардын баары. Дарыгерлердин айтымында химиялык суюктуктарды ичип алган баланын биринчи шилекейи куюлуп ага баштайт. Кээде дене табы көтөрүлүп, тамак иче албай калат. Мындан улам убагында медициналык жардам көрсөтүү үчүн ооруканага жеткирүү керек деп жатыштыр. Келгенден кийин көрүп, анан гастроскопия жасайбыз, эзофагоскопия. Ошонун канча проценти поражение болду, пищеводчу. Канчасы ошонун биз анан билебиз да. Баягы ожогтун да кызыл өңгөчтүн күйгөнүн да баягы биринчи степени, экинчи степени деп коебуз, ошого жараша анан лечение беребиз деп. Казан жууган оңой болуп атат, анын баары шелочь. Шелочьти хотя бы бир глоток, эки глоток кетсе да ожог берет да булчу. Анан шелочь деген, например, бул например кислота ичсе бул ошо ичкен жери күйүп калып атпайбы, ал хоть кичине ограничение болуп струп болуп калат. А шелочь болсо на все слои кетиши мүмкүн. Статистикага таянсак, Бишкек шаардык балдар ооруканасына химиялык каражаттарды ичип алып, ооз көңдөйү, кызыл өңгөчү, ашказаны күйүп түшкөн балдардын саны мурда бир жылда 20-30 түшсө, азыр жылына 180-200 балага жетүүдө. Алардын көпчүлүгү 5 жашка чейинки балдар. Мындан улам ак халатчандар ата-энелерге кайрылып, балдарды кароосуз калтырбай этият болууга чакырууда. Балдарга мындай жакыныраак жерге койбош керек да, ошону өйдүрөп коюп, балдар жетпей турган жерге коюш керек да. Же жанагындай туура эмес бөтөлкөлөргө куюп коюп атабыз, өзү ич аяктарга баягы маркировкасы жокчу. Хранениени биз туура эмес кылып атабыз да. Ошону ата-энелер жакшы караса жакшы болот эле да. Рахажанбекова, Умар Малашев, Алатоо 24.